Бишкек жана Чолпон Ата шаарларында Россия киносун жумалык өтөт. Бул тууралуу кинематографты колдоо фонду билдирген маалымат булактары жазып чыгышты. Жумалык үстүбүздөгү жылдын 18-25 август күндөрүнө белгиленди. Россия киносун жумалыгын өткөрүү идеясын Россия жана Кыргызстандын маданият министрликтери, өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев жана Чолпон Ата шаарынын мэриясы колдошкон. Кино жумалыктын программасына Россиянын 7 толук метраждуу жаңы тартылган тасмалары кирди. Алар Дмитрий Киселевдин «Время первых», Карин Шахназаровдун «Анна Каренина», История Вронского, Николай Хамерикинин «Ледокол», Николай Досталдин «Монах и без», Александр Карпиловскийдин «Частная пионерская 3», жана «Частная пионерская 2», жана Павел Лунгиндин «Дама пик» тасмалары. Орус режиссерлорунун эмгектери Бишкектин 2, Чолпон Атанын 1 кинотеатрларында көрсөтүлмөкчү.